Чыныбай Турсунбеков, 5 сом. Ошол күнү үйдө шекер калбаптыр, апам дагы акчасы жок албаптыр, а мен болсо шекерсиз чай ичпеймин. Ай куюлган көк чынымды тиктедим. Сүттөйүнбү, эч болбосо нан жегин апам мынтип тилдеринен билгенмин. Чүлөк пулга чейин бир тобок бар, көнсөң боло сен ар кимден суратпай. Жеген болуп жетин нанды тиштеймин, ал чайымды такыр ичип өтпөймүн. Мен чайыма шекерди көп салчумун, нанды суулап, аны дагы малчумун. Бурдап бурдап ошол нанды сугунуп, аркасынан уудай таттуу чай уруп, өх деп, анан сылагылап курсакты, сыртка чыгып бир аз жумуш кылсакпы, көң жыйсамбы, чөп чапсамбы, эмнени, таттуу чайдан ойгонот күч мендеги. Мен ал күнү чечтим балык кармайм деп, курсагымды кечке эптеп алдайм деп. Күрөк алып өттүм жолдун өйүзгө, балык үчүн сөлжан казып келишкен. Сөлжандын жарачусу ишине мен толтуруп калай банке ичине. Кайра жолдон өтүп келе жатканда аз аз калдым аны басканга. 5 сом жатат таштай жылбай көгөрүп, ала кет деп өзүң менен өңөрүп. Шарт эңкейип алдым да, шекер деген бир сөз келди оюма. Унуттум мен балык баштап баарын тең, азыр тою шекери бар чай ичем. Адыраңдап үйдү көздөй зуу койдум, жанымдагы байкеме да туу болдум. Апа, шекер, апа, мына 5 сомум. Кайдан алам, кайдан чыкты бул акча? Кимден алсаң, азыр барып бер артка. Азыр эле жолдон таптым мен муну. Байкуш бири же түшүрүп койдубу? Оорулуунун соңку үмүтү болбосун, байкуш бирөө же жоготуп койдубу? Дүкөн, шекер, кайталадым сөзүмдү. Апам мени ойлуу карап көзүмдү, бизди абдан аяр алып колдон 5 сомду, бизди карап күбүрөнө деп койду: Мейли, буга кир самынды алалык, кир көбөйдү, бүгүн жууп салалы. Агам айтат: Алалык чөтүк май, ботинкелер жалтырасын майрамдай. Карындашым ага чейин айткан мен дагы айтты өзүнүн бар тилин: Балдарым ай, келет буга бүт баары берекелүү акча туура тапканы. Шекер, самын, өтүк майдан ал эмес, бантиктен да ачты 5 сом керемет. Бапырадык ошол күнү биз андан бай манасы ашып ташып бараткан үй бүлөдөй жедик конфет, пряник, бактыбызга көктөн түшкөн.